Яндекс Такси. Доступные поездки по городу. Установите приложение. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, достор. Сиздерге иш боюнча сүйлөйүн. Яндекс Такси Жалал Абад шаарына келип калыптыр, туугандар. Азыр аябай көп адам үйдө бекер отурат десе болот да. Эми иш издегендер, иш кыдыргандарга сонун бир предложение, мындай айтканда. Жалал Абад шаарында аэропорттун жанында, мен ориентирди видеонун акырына калтырып, аэропорттун жанында Яндекс Партнер мындай таксопаркы ачылды, туугандар. Экипаж таксопарк. Ошол жерге бир эле ушундай водительский удостоверение и права, водительский документ, праваңы менен келсеңер, 1 мүнөттүн ичинде ишке коюшат, балдар. Азыр аябай сонун мындай бонустар болуп атат, көрсөңөр. Досторуңорду алып келсеңер, бонус берет экен. Ал бонусу мындай сөз эмес, бонусу акча да берет экен сразу. Дагы заказыңар 40 сом болду дейлик, силерге приложение 40 сомдон заказ берсе, Яндекс калган 100 сомуну, 110 сомуну силерге төлөп берет. Ал дегени силер заказыңар 100 сомдон өдө болот, иншалла, дайыма. Эми көп, мен эмнеге буну айттым? Мен беш алты балдарды көрдүм, телефон өздөрү көрсөттү: «Акам, мынуну караң, бүгүнкү түшкөн пул», — деп, 5500 сом, 6000 сом көрсөтүп атат. Ошону эми мен дагы азыр келдим да, документтеримди алып иштеп көрөбүз, туугандар. Сиздерди да чакырып калам, ошо таксопарк, Экипаж таксопаркыбызга келип иштеп көргүлө. Бир күндүн ичинде документиңер даяр болот, иншалла. 1 саатта, бир күн эмес, 1 саатта. Ориентирди азыр сиздерге көрсөтүп коеюн. Ориентир аэропорт, мына Жалал Абад шаарында аэропорттун жанында жайгашкан. Бул жакта Максат кафеси, Жанетта, Максат. Бул жакта мына, туугандар, аэропорт Жалал Абад жанында жайгашкан. Мына Яндекс Такси Партнер офисына чакырып алам, туугандар. Ушундай видеобуз жаккан болсо, лайк кнопканы аябай басып өтүп кетиңиздер. Каналга катталбаганыңыздар, каналга катталып койсоңор. Номер телефондорун көрүп атасыңар. Мен видеонун астына дагы номер телефонун калтырып коем, бемалал келип ишке кирип алсаңар болот, туугандар. Ассалому алейкум, достор! Яндекс Такси эми Жалал Абад, Базар Коргон, Кочкор Ата шаарларында Экипаж таксопарк Яндекс. Айдоочуларды кызматташууга чакырабыз. Яндекс Жалал Абад.